Урматтуу мекендештер, туугандар, жаңы жыл да келди. Дагы бир жолу баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Бул жыл жакшылыктардын жылы болсун. Жыл сайын жаңы жылдын айланасында жаңы жылды белгилеш керекпи, жаңы жылдын кереги барбы, жаңы жылды майрамдаш керекпи деп биздин коомдо дискуссия болот. Ал жылдан жылга күчөп бара жатат. Мен ушул маселе боюнча бүгүн сиздер менен пикир бөлүшөйүн дедим. Менин колумда iPhone телефону турат. Мунун зарядный устройствосу мурунку модельдерине түшпөйт, кийинки модельдерине түшпөйт. Мен башка компаниялардын, башка маркадагы гаджеттер жөнүндө айтпай эле коеюн. 30га жакын ар кандай разъемдун түрлөрү бар экен. Мен абдан кыжыргым келет. Баары сыртынан окшош. Уулуңдукун сурасаң, сага түшпөйт. Бири бири аралашып кеткен, тынбай издеш керек болот. Анан отуруп алып, ушундай өнүккөн заманда жашайбыз. Ушундай технологиялар бар. Эмне үчүн бүт компаниялар сүйлөшүп алып эле, бирине бири түшө турган кылып эле жасап койбойбу деп, алардын өзүн ойлогон саясатына кыжыргым келет. Бирок алар эми глобалдык транснационалдык компаниялар, 100 миллиарддаган капиталдары бар. Жөнөкөй адам угабы деп аргасыз болосуң. Ушул жылы 28-декабрдан баштап Евросоюзда жаңы стандарт кирди. Бүт компаниялар өзүнүн гаджеттерин Евросоюз мамлекеттерине сатабыз десе, алар стандарттуу разъем кылыш керек. Стандартташтыруунун жаңы жылга кандай тиешеси бар деп сурашыңыздар мүмкүн. Мен ойлойм, түздөн түз тиешеси болбосо дагы, жаңы жылдын маанисин, зарылдыгын түшүнүүгө боло турган параллель бар. Календарь кандай зарылдыктан келип чыкты? Анын адамзаттын турмушунда, тарыхында мааниси кандай? Жалпы эле жаратылыш, өсүмдүктөр болсун, жан жаныбарлар болсун, сезонду эске алып, ошого ылайык жашашат, өзүнүн турмушун ошого ылайыкташтырат. Баарыбызга белгилүү, жыл төрт сезондон турат, күн түндөн турат, температура өзгөрөт, жарык маалдын узундугу өзгөрөт. Ушул түздөн түз жан жаныбарларга, өсүмдүктөргө түздөн түз таасири тиет. Мына азыр биздин короодо бир өсүмдүк турат, Германияда тез тез эле жылуу болуп кетет, кышында деле бүркөп калат, гүлдөй турган болуп калат. Биз жашаган, кыргыздар жашаган жер орто географиялык алка, 40 градустан 60 градуска чейин түндүк кеңдигинде жашайбыз. Ал жерде жыл мезгилдери контраст түрүндө резко айырмаланат. Кышы кыш, абдан суук болот, жазы жаз, жайы жай, абдан ысык болот, күзү күз. Экватор менен түндүктү айтпай эле коеюн, аларда мындай төрт мезгил ачык сезилбейт. Мына ушул алкапта жашаган адамдар өзүнүн турмуш тиричилигин ошол сезондорго ылайыкташкан. Мен жаныбарлардан баштайын. Өсүмдүктөр. Өсүмдүктөр мына жаз келгенде гүлдөшөт, бүрдөшөт. Кээде алар күн ысып, эрте ысып кетсе, февралда деле гүлүн чыгарып, бүрдөп алышат. Бирок кайра мыйзам ченемде суук учур келсе, алардын өмөсү. Бурулуп кетет. Дыйканчылыкта, мал чарбада деле бул убакытты так аныктоо керек, анткени биздин турмуш цикл, улам жыл сайын кайталанып турат. Жаныбарлар деле төлдөгөндө, брачный сезону, төлдөгөндө ушул балдары жазга жетсе экен, жылуу заманда, тамак аш мол заманда төрөлсө экен, анан ал торолуп, кийинки кышка чейин бутуна туруп алса экен деген логика менен өзүлөрүнүн биологиялык сааты менен жетекчилик алат. Кыргызда ай караган теке деген түшүнүк бар. Ала асманды карап, календарды санап туруп, анан кийин жанагындай ответственный ишке барышкан. Балдар ошол жазга жетсин дегендей. Биологиялык саат демекчи, мен Германияда бир немистин тоок фермасында бардым. Тооктордун биологиялык сааты ушул күн менен түн келгенде, ошонун алмашып турган менен иштейт экен. Эгер биздин тооктор күнүнө бирден жумуртка тууса, немистин тооктору күнүнө экиден, суткасына экиден жумуртка туудуруп атты. Ал баарын айдап киргизип, светти өчүрүп, капкараңгы кылып коет экен. Тоок бечаралар түн кирди деп, анан ошол жерде укташат экен. Анан бир аз өткөндөн кийин эле светти жап-жарык кылып күйгүзсө, алар күн чыкты деп ойлоп, алардын биологиялык сааты 2 эсе тез иштеп кетип, анан көбүрөөк жумуртка берет экен. Эми балыктардын икрасын алганда деле адамдар ушинтип куулук кылышат. Алар температураны сезишип, сууну муздатса, кыш келди деп ойлоп калат. Бир убакыт ошо муздак сууда кармап, анан сууну кайра акырындап жылытканда, алар жаз келди деп, анан ушул уруктарын чачат экен. Ошентип, мал чарбасында да, дыйкан чарбасында да календарды так билиш керек болгон. Ошентип, ар эл өзүнүн түшүнүгүнө, жөндөмүнө жараша календарды, өздөрүнүн календарлары болгон, аны алар аныктап, сактап келишкен. Ар эл жанагындай, ар кандай режим дегендей. Бирок элдер, коом өнүктү, байланыш күчөдү, бир эл эмес, бир континенттин элдери карым катнаш кылып калышты. Демек, убакытты да стандартизацияга туура калды. Жума 7 күн болуш керек, айда 30 күн болуш керек, 24 саат болуш керек, 60 мүнөт болуш керек деп, убакытты да стандартташтырдык. А жыл циклдүү болуп, улам улам кайталангандыктан, анын башталышын дагы баардыгы бир убакытка койбосо, анда алар соода саттыгы дагы, башка карым катнаштары дагы синхрондоштура албай, кыйынчылыктар болмок. Эң чоң, өзүнүн заманында эң чоң, эң кубаттуу империя бул Рим империясы болгон. Ондогон элдин башын бириктирип кармап турган. Анан ошондо синхрондоштуруу, макулдаштыруу, стандартизация зарылчылыгы пайда болгон. Ошо баарыбызга белгилүү Юлий Цезарь деген император күчтүү реформа жүргүзүп, ушул бүгүн биз пайдаланып жүргөн календарды киргизген, юлиандык календарь деп. Кийин ал дагы реформа болгон. Анан ошол киши жылдын башы 1-январь болсун деп белгилеген экен. Андан мурун деле, андан кийин деле Европада 15-кылымга чейин Европада жаңы жылды жазында белгилеп жүргөн. Россия 15-16-кылымдарда сентябрда белгилечү. Мына ушуну айтып отурганда, кыргызда айткандай, өлбөгөн жанга жаз келет деп, ушул көккө жеткенге аракет кылат. Көккө жеттик деп. Анткени көккө жетсе, мал аман болот, мал аман болсо, жан аман болот, сүт пайда болот, май пайда болот. Ошон үчүн көп элдер ушул жазды өмүрдүн башталышы, көптөн күткөн жаз деп, ушул жазда майрамдап, белгилеп жүрүшкөн. Чын эле абдан майрамдашкан. А кээ бир элдер тескерисинче күзүндө, жыйын терим бүтүп, токчулук болгон маалда белгилешкен экен. Бирок Юлий Цезардын реформасы менен ушунун баарын бир убакытта, бир күндө белгилеш керек жана Рим империясынын элдери. Ошондо мамлекеттик башкаруу жеңилдеген, налогду жыйноо жеңилденген, аскер компанияларын, согушту уюштуруу жеңилдеген, соода саттык жеңилдеген. А Рим империясы күчтүү болгондон кийин анын стандарттары акырын акырындап Европа өлкөлөрүнө тараган. Ошентип бүгүн бүт дүйнө ушул календарь менен жашашат. Бизде кээ бирлер бул христиандардын майрамы деп коет. Жок, христиандардын майрамы эмес. Анткени Юлий Цезарь Иисус Христос төрөлөрдөн 47 жыл мурун календарын киргизген экен. Бирок календардын ошол кезде баары бир диний мааниси болгон. Ал кезде бутпарас деп, көп кудайга ишенген элдер, язычниктер болушкан. Римдиктердин ушул убакыттын, замандын кудайы Янус деген болгон. Аны двуликий Янус, эки жүздүү Янус деп коюшат. Анткени ал өткөн чак тарыхты карап турат, келер чак алдыны карап турган кудай болгон экен. Бирок ал заманда илгери кыргыздарда деле дүйнөгө болгон көз карашыбыз, билимибиз баары аралашкан болгон. Турмуш тиричилик эрежелерибиз деле, этика, моралдык эрежелерибиз деле, билимибиз деле дин менен аралаш болгон, бөлүп каралган эмес. Кийин анан ар бир тармак өзүнчө болуп бөлүнүп чыкты. Ошентип 1-январдын илгери бир 2000 жыл мурун болгон бутпарастык диний тарыхы артта калып, бүгүн бул светтик күн деп белгиленет, дата деп. Муну дүйнөнүн баардык өлкөлөрү моюнга алып, белгилеп келип отурат. Иш кагаздарын ушул календарь менен жүргүзүшөт. Бирок кээ бир мусулман өлкөлөрүнүн өзүнүн календары бар, ай календары. Алар жаңы жылын өзүлөрүнүкү бар. Мисалы, мусулмандардын жаңы жылы муккарам деген айдын биринчи күнүнөн башталат экен. Бул бизчесинен, азыркычасынан эсептегенде, 622-жылы Мухаммед өзүнүн тарапташтары менен Меккеден Мединага көчүп келген күнү деп эсептелет экен. Бирок мындай өлкөлөр аз. Бирок ошол өлкөлөр дагы өзүнүн эл аралык мамилелеринде, эл аралык соода мамилелеринде 1-январды жылдын башы катары эсептешет. Бул календардын зарылдыгы жөнүндө сөз болду. Бул зарыл экен, керек экен. Биз ушинтип жашаганга мындай мажбур экенбиз. Бирок аны майрам деп канчалык майрамдаш керек? Бул экинчи маселе. Бул күндү жылдын башталышы деп моюнга алганы менен кээ бир өлкөлөр, мисалы, чоң өлкө Кытай, Индия, Вьетнам, Бангладеш, Иран, саудиттер, жада калса еврейлер, Израиль бул күндү мындай жумуш күнү деп эсептеп, майрам деп эсептебейт экен. Бирок калган көп өлкөлөрдө бул майрам, жумушчу эмес күн. Германияда дагы бул күнү, 1-январь күнү. Кызыл дем алыш күнү. Ошентип, бул күндө ар эл өзүнүн маданиятына, тарыхына, балким динине жараша ар кандай белгилешет. Мен ойлойм, Кыргызстанда дагы бул күндү албетте белгилешибиз керек, анткени илгерки байыркы замандан бери эле адамдар, жана мен айткандай, өлбөгөн жанга жаз келди деп белгилегендей же токчулук болуп, түшүм майрамы деп күздө белгилегендей, бул адамзаттын канына сиңип калган адат, ритуал керек болсо, эми бул майрамдалыш керек. Христиан динин билармандары деле, мусулман дининин билармандары деле бутпарастардын майрамы майрамдалбаш керек деп айтып жүрөт, бирок бүгүн жана мааниси, маңызы өзгөргөндүгүнө байланыштуу, мен ойлойм, бул ислам динине каршы келбей, коомчулукка мындай зыяны жок. Биздин маданиятыбызда Жаңы жыл бул үй бүлөлүк майрамдардын катарына кирет. Элдик майрам, үй бүлөлүк майрам. Үй бүлө жыйналышат, туугандар жыйналышат, жакшы тилектерди айтат, жылдын жыйынтыгын чыгарат, жаңы пландарды түзөт дегендей, бул күн, менин оюмча, үй бүлөлүк майрам катары жупуну, бирок чоң маани, каада менен белгилениш керек деп ойлойм. Жаңы жылды белгилеш керек дегенден улам биз Жаңы жылды жылына үч жолу белгилеп майрамдаган эл экенбиз. Кыргызга майрам эле болсо болду, шылтоо эле болсо болду дегендей, 1-январда ушул стандарттык жалпы адамзаттык Жаңы жылды белгилеп тосуп атабыз. 13-январь күнү бул православдардын Старый Новый год деген майрам, ал да бизде кызыл күн. Ал эми Орто Азия менен Жакынкы Чыгыш элдер эбактан, байыртадан бери эле белгилеп келип аткан Жаңы жыл — Новруз. Биз муну 21-мартта тосуп алып белгилейбиз, майрамдайбыз, ал да кызыл күн. Урматтуу достор, мен гаджеттердин, зарядный устройстволордун мисалында унификация менен стандартизация кандай маанилүү, аны мына Жаңы жылга дагы мындай байлай кеттим, айттым. Унификация бул глобализация, чоң айтканда, бул глобализация. Анан глобалдаштыруу менен улуттук өзгөчөлүк кандай айкалышат, стандартташтыруу, унификациялоо улуттук өзгөчөлүктөрдү жоготпойбу, кыргызга анын, кыргыз улутуна анын пайдасы кандай, зыяны кандай, бул да абдан кызыктуу тема, аз талкууланып келаткан тема. Ушул боюнча кийинки жолугушуубузда пикир алмашсам деп ойлойм. Саламатта болуңуздар.